Салам! Адамдар кездешкенде көбүнчө сырткы көрүнүшкө карашат, өзгөчө эркектер. Ооба, эркектер. Бирок чыныгы мамилелер сулуулукка эмес, мүнөзгө негизделет эмеспи? Мүнөз бул жүрөктө калыптанган нерсе. Сулуу, бирок жаман мүнөзү бар адам көйгөйлөрдү гана жаратат. Кымбаттуу угарман, эгер мүнөзүңүздү өнүктүргүңүз келсе, анда сизге бир нече кеңеш. Биринчиден, күчтүү каалоо жана чыдамкайлык керек. Ошондой эле ыйык китепти күнүгө окуп, жакшы адаттарды калыптандырыңыз. Булар сизди ишенимдүү, чынчыл, кечиримдүү жана жакшы иштерди кылуучу адам катары тарбиялайт. Бул көндүмдөрдү күн сайын кайталасаңыз, алар сиздин бир бөлүгүңүз болуп калат. Эсиңизде болсун, ички сулуулук сыртынан көрүнгөн кооздукка караганда маанилүү. Ал адамды чыныгы сулуу кылат.